Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 10-февраль 2025-жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс. Достор, бирден лайкты басыңыздар, комментарийге ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Биз буюрса ар дайым пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Бүгүн апта башындагы курс кандай болуп калды экен? Кечээкиге караганда бүгүн дагы бир аз рубльде жылыш бар. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Бүгүн эле 90го чыгып калса, өтө сонун болот. Финансовый кредит банкта болсо 0,894 экен. Рубль сатуу 92, доллар 87,30, евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,118 экен. Капитал банкта рубль 89, доллар 87,30, евро 89 сом 40 тыйын, казак теңгеси болсо 0,119. Буюрса, жакшы ниет кылабыз, бирге чыгат деген үмүттөбүз. 90го чыгайын деп калды. 90го чыкса, нары бирге чыгышы дагы буюрса жеңилдешет. Байчим банкта дагы 0,89, казак теңгеси болсо 0,115, доллар 87,30, евро 90 сом 40 тыйын. Погода мына ушундай: күн бүркө, туман түшүп, кар жаашы мүмкүн. Коммерческий Кыргызстан банкта 89 рубль, Доскредо банкта дагы 0,89. Банктардын баардыгында 0,89 экен. Банк Азия банкта 0,892 экен, туугандар, рубль. Казак теңгеси болсо 0,119, доллар 87,30, евро 89 сом 70 тыйын. Админкаларда, акча алмаштыруучу жайларда 0,89 экен. Достор, ушундан ушул видео жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.